биз кыргыз орус стратегиялык өнөктөштүгүн жана союздаштык мамилелерин жогору баалайбыз деп билдирди кыргызстандын президенти садыр жапаров россиянын президенти владимир путин менен кеңейтилген курамдагы жолугушуусунда мамлекет башчысы өз сөзүндө белгилегендей путиндин сапары кант авиа 20 жылдыгына жана кыргыз россия славян университетинин 30 жылдыгына туш келгендиги чоң символикалык мааниге ээ мы высоко ценим кыргызско российское стратегическое партнерство и союзнические отношения Совсем недавно, в день знаний 1 сентября, мы с вами на торжественной церемонии дали старт началу строительства в Кыргызстане первых трех школ с русским языком обучения. Уверен, что в будущем выпускники этих школ внесут большой вклад в кыргызско российских отношений Белгіле кетсек россия федерациясынын президенти владимир путин бүгүн 12 октябрда кыргызстанга расмий сапар менен келген иш сапардын алкагында эки мамлекеттин башчылары ата бейит мемориалдык комплексине барышты ал жерден владимир путин 1916- миң тогуз жүз он алтынчы жылдагы улуттук боштондук күрөшүндө курман болгондорго арналып тургузулган эстеликке гүл чамбар койду ошондой эле россия федерациясынын президенти владимир путин кыргызстандын президенти садыр жапаровго россия федерациясынын мамлекеттик Ардакордентапширда за значительный вклад в укрепление отношений стратегического партнерства и союзничества между Российской Федерацией и Кыргызской Республикой, развитие интеграционных процессов на евразийском пространстве. орденом почета награжден жапаров садыр нургожоевич мындан тышкары жолугушууда эки тараптуу кызматташтыкты бекемдөөнүн артыкчылыктуу багыттары талкууланып жыйынтыгында бир катар документтерге кол коюлду ал эми эртең 13 октябрда орус президенти бишкекте өтө турган көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин президенттеринин жыйынына катышат бишкектин октябрь райондук соту тогузунчу октябрда авангард стиль курулуш компаниясынын жетекчиси эрнис миңкеевти камакка алуу чечимин чыгарды бул тууралуу бишкек шаардык сотунун басма сөз кызматы он экинчи октябрда билдирди соттун чечимине ылайык ал төртүнчү ноябрга чейин абакта болот соттун маалыматына караганда ага кылмыш жаза кодексинин эки жүз жыйырма экинчи беренесинен кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди мыйзамдаштыруунун негизинде айып тагылган укмк миңкеевдин кармалышы боюнча расмий маалымат бере элек кошумчалай кетсек октябрь райондук соту он биринчи октябрда элит хаус курулуш компаниясынын жетекчиси тимур файзиевдин бөгөт чарасын карап аны тогузунчу декабрга чейин камакка алган ал кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди адалдаштырууга айыпталууда бишкектин башкы архитектору урмат карыбаевдин бөгөт чарасы өзгөртүлүп үй камагына чыкты бул тууралуу биринчи май райондук сотунун басма сөз кызматынан кабарлашты маалыматка ылайык чечим онунчу октябрда кабыл алынып ал төртүнчү декабрга чейин үй камагында болот карыбаевдин бөгөт чарасын алтынчы октябрда райондук сот карап он алтынчы октябрга чейин камакка алуу чечимин чыгарган бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасынын башчысы кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча шек саналып жатканы кабар Langgan ишкерлерден пара талап кылууга шектелген салык кызматкерлери кармалды бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен билдиришти маалым болгондой мамлекеттик салык кызматынын ленин райондук башкармалыгынын атайын салык режими бөлүмүнүн башкы инспектору ккм аппараттарын орнотуудагы кемчиликтерди жашыруу тутумдарды кошумча салыктарды алып салуу үчүн ишкерлерден пара талап кылган башкы инспекторго ортомчулук кылган жаран бизнесмендерди электрондук төлөм системалары аркылуу акча которууга үндөп ар кандай текшерүүлөр менен коркут мыйзамсыз акча чогултуп берип турган бул тууралуу маалымат алган укмк кечээ он биринчи октябрда соттун санкциясы менен башкы инспектордун иш бөлмөсүнө тинтүү жүргүзгөн натыйжада фактылар аныкталып инспектор жана ортомчулук кылган жаран укмкнын убактылуу кармоочу жайына камакка алынды деп айтылат маалыматта учурда тергөө иштери жүрүп жатат укмк ишкерлерге болгон тоскоолдукка жол берилбесин инвестициялык климатты бизнес чөйрөсүн бузуу аракеттери аныкталса мыйзам чегинде катуу жазаланаарын эскертет Thank right. you. бүгүн он экинчи октябрда мега мамлекеттик уюлдук операторунун абоненттери уюлдук байланышта көйгөй болуп жаткандыгын айтышты маалыматка караганда уюлдук оператордун абоненттери чалуу жана интернет көйгөйлөрү менен туш болушкан бул арада mega компаниясы бул тууралуу маалымат берип магистралдык каналдардагы оптикалык кабелдин үзүлгөндүгүнө байланыштуу түйүндүн иштөөсүндө мүчүлүштүктөр болуп жаткандыгын билдирди компаниянын техникалык адистери көйгөйдү мүмкүн болушунча кыска убакыттын ичинде чечүүнүн үстүндө иштеп жатышат учурда кызмат көрсөтүү калыбына келтирилип жатат жана жакынкы арада абоненттерибизге сапаттуу байланыш кызматтары көрсөтүлө баштайт деп жазылат маалыматта эске салсак он биринчи октябрда альфа телеком жабык акционердик коомунун акцияларынын контролдук пакети мамлекеттик өнүктүрүү банкына он төрт бүтүн ондон сегиз миллиард сомго сатылгандыгы белгилүү болгон